Сиз кимсиз дейт, атыңыз ким дейт. Менин атым Чубак Тажибаевич Жалилов. Кай жактан болосуз? Мен Базар Коргон деген райондон болом. Мен улутум кыргыз, уруум мундуз, мундуздан Жараке, Жаракеден Бөкөбай. Атам, апам экөө тең мугалим. Апам өтүп кетти, атам бар, аны үйлөдүм. Апаң өлүп, атаң үйлөгөн милдет. Анан бирөөлөр апасы, атасын кызганып, ошентип атасын кыйнай бергендер бар да. Апам орду кандай болот? Апаң ким өлдөдү сеники? Апам эмне кылабыз деп, кыздар кошулуп, балдар кошулуп, аталар ушинтип жүрүп калгандар бар да. Ал жакшы эмес, урматтуу бир тууганым. Атаңа сенден башка да бирөөлөр керек болот, арка тырмап бере турган. Ошон үчүн аталардан кыйнабаш керек. Тамагыңыз турат, кийимиңиз, сизге эмне керек дейт. А сага эмне керек? Сага керек нерсе буга дагы керек да, урматтуу бир тууганым. Кай жакта окугансыз? Мен Бишкекте окугам. Бишкекте Молдо Хашимде окудум, Молдо Газыда окудум. Мен негизинен. Анан андан кийин Маккада окудум. Альхамдулилля. Альхамдулилля. Амстердамда окугам. Амстердамда окугам. Мен Маккада окуганда менин устазым Азизу Рахман, бул Закария Кандахли.